мелис аспеков элдин оюн адаштырууга аракет кылып жатканын укмк кабарлады маалыматта айтылгандай социалдык тармактарда жана интернет булактарында мелис аспеков өзүнүн күнөөсүз экендиги жана анын кармалып алынган акча каражаттарын кайтарып берүү менен далилденгени тууралуу тараткан маалыматы жалган атайын кызмат билдиргендей эки миң жыйырма биринчи жылдын январь айында укмк мелис аспеков менен улан жураевка өзгөчө ири өлчөмдө пара талап кылуу жана алдамчылык фактылары боюнча кылмыш ишин козгогон андан кийин кармалган тергөөнүн жүрүшүндө аспеков менен жураев өзүн президент садыр жапаровдун жакын адамдары катары көрсөтүп кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын кызмат адамдарынан 250 000 америка долларын опузалап алышканын ошол эле учурда мамлекеттик ишкананын ишмердүүлүгүн укук коргоо органдары тарабынан текшерип жетекчиликке каршы митингдерди уюштура турганын айтып коркутушканы аныкталган тергөөнүн жыйынтыгы менен аспеков менен жураевка карата кылмыш иши бишкек шаарынын биринчи май райондук сотына жөнөтүлүп эки миң жыйырма экинчи жылдын жыйырма үчүнчү мартындагы өкүм менен ал опузалоо жана боюнча күнөөлүү деп табылган ошол эле учурда жалпы режимдеги колонияда өтөө менен жети жылдык мөөнөткө эркинен ажыратылган аспеков бул өкүмгө жана анын баш коргоо чарасына макул болбой бишкек шаардык сотуна даттанган эки миң жыйырма экинчи жылдын бешинчи июлундагы соттук коллегиясынын чечими менен биринчи май райондук сотунун өкүмү күчүндө калтырылган бирок эркинен ажыратуу мөөнөтү бир жылга кыскартылып алты жылга эркинен ажыратуу менен акыркы жаза белгиленген мелис аспековко кайтарылган акча боюнча айтсак ал тинтүү учурунда табылып алынып буюм далилдери болуп саналбаган жана тергөө предметине тиешеси жоқ болгон жана айыптоо өкүмү мыйзамдуу күчүнө киргенден кейін колдонуудагы мыйзамдардын талаптарына лайық аға қайтарылған. аспеков опузалуу жана алдамчылык боюнча күнөөлөнүп жана соттолгон күнөөсүздүгү үчүн ага таандык мүлктү ага карата мыйзамдуу күчүнө кирген айыптоо өкүмүнүн контекстинде талкуулоого болбойт укмк акчамды қайтарды деген фактысын ачыкка чыгарабыз деген үмүт менен коомчулукту атайылап адаштырып аракет кылууда кылмышкер кераспековтың фактыларды алмаштыру менен өзі жөніндегі қоғымдық пекерді өзгөртүүгө анын инсанына қандайдыр бир деңгээлде болсо да көңіл бурууга жана жасаған қылмыш ишине ойдон чығарылған саяси баа беруігі болған құрулай аракеттері ашық көрініп тұрат деп КМК-ның маалыматында